Андан кийинки маселе бул жаныбарлардын баягы жаныбарлардын кыгы, жаныбарлардан чыккан заң. Жаныбарлардан чыккан заң бул нажас негизи. Адамдын заңы да нажас. Адамдын заңы менен жаныбарлардын заңынын айырмасы бар. Жаныбарлардын заңы кыкты, адамдар, дыйкандар жер семирткич катары колдонот. Ал семиртет, өстүрөт, колдонот. Шарият ошону эске алып туруп, кыкты сатканга уруксат берет. Коробо арасындагы малдын, койдун көбүн сатып алып туруп саласың. Малдарыңа, немеңе, эгинге, тигинге, бакка бул жайыз. Финафсихи ал нажас. Бирок зарылчылык болгон үчүн шарият уруксат берген. Ага топурак аралашпаса деле боло берет. Топурагы жок, тазасын деле татып алып туруп, сартсаң, сатам десең шарият уруксат берет. Чүнүктүү инсандын зарылчылыгы болгон үчүн жаныбардын несини чыккан заңдарын сатса жайыз. Ал эми инсанга келетін болсақ, инсандыкын уламалар макрух деген, макрух тахрими. Инсандын дагы заңын сатса болот, топуракты аралаштырып туруп. Өзүнү болбойт. Топуракты аралаштырып туруп аны сатса болот. Кээ бир учурларда газ чыгарам, газ кылам дегендер алат. Сатып алышат. Дагы бир жерге алгандар болот. Алам десе топурак менен кошуп болсо жайыз. Өзү болсо макрух тахрими уламалар айтат. Ал эми жаныбарлардын заңы, алардын чыккан заң, кык бул не болот экен? Инсандарга зарылчылык болгон себептүү жерди семиртет бул, ал колдонгон үчүн, зарылчылык болгон үчүн шарият уруксат берет, аны сатса жайыз. Демек, не болду? Жаныбарлардын заңы бүгүнкү күндө мал мутакаввамга айланды. Түшүнүңөрбү? Ал товарга, мүлккө айланды, аны сатып пайдаланса болот деген маселе.